Биз бардык нерседен жеңилип, бардык нерсени уткузуп, бардык нерседе өзүбүздү өзүбүз чөктүрүп, өсүүнүн эмес чөктүрүүнүн сөздөрүн өзүбүзгө өзүбүз айта беребиз да. Жеңилдим, ар дайым уткуздум дей берет экен. Адамдар өстүрүүнүн сөздөрүн айтыш керек өзгө өзү. Себеби тилге көп нерсе байланыштуу да. Эмне үчүн мени сактаймын десең, тилиңди сакта дейт, жүрөктү сактаймын десең, көзүңдү сакта дейт. Арамдан, кыздардан, башкадан баарынан дейт да. Айтайын деген маселе эмне? Бир кысканыс окуя бар. Бир адам ар дайым уткуздум дей берет экен да. Көп нерседен жеңилдим, жашоодо уткуздум дей берет экен ар дайым. Анан анын акылдуу бир таанышман, динге жакын, иманга, исламга кызмат кылган, китеп көп окуган досу бар экен. Ошо досуна барып, досум, мен жашоодо көп нерсени уткуздум. Көп нерсеге жетпей калдым, башка кылдым, эмне кылам, эмне кылсам деген суроолорду бергенде, проблемаң ушул дейт экен баягы дос. Себеби ал көп нерсени билет, мээси ар дайым эс алууда жүрөт. Себеби жан дүйнөнүн дагы, руханияттын дагы, дененин дагы ишин кылган адам да ал. Бар жокту 5-5 кармаган адам. Баягы суроо берет экен, проблемаң ушулбу десе, ооба, проблемам ушул дейт экен. Анда сен паланча журналдын паланча бетин ачып окусаң, ошол жерде сенин жообуң бар дейт экен. Баягы досу дагы эми журналдарды десеңиз, баягы мен дагы журнал окуп, гезит окуп, көп баягы остановкалардын жээгиндеги кичинекей будкаларда гезит, журналдарды орус аялдар сатчу эле. Мен да өтө көп гезит жиндесе элем, журнал жиндесе элем, чыкса эле баягы жаңылык телефондон деле чыгат, интернеттен деле чыгат, бирок баары журналга барып окуган баары башка эле да. Барып аласың, скамейкада отуруп, окуганча отурасың, башкалар бирөөнү күтүш керек болуп калат, башка ушул маселелерде өтө көп окуйт элем мен. Азыркы эми гезиттер гыйбат ушакты көп жазып калды. Урматтуу мекендешим, ошентип баягы досу келип журналды таап окуйт экен паланчанчы бетин. Ал жерде жазылыптыр баскетбол, топ ыргыткан адамдардын, спортсмендердин натыйжасы, статистикасы жазылыптыр да. Паланча спортсмен, дүйнөлүк спортсмен мынанча топ ыргытты, мынанча топту мынанча түшпөй калды деген нерселерди окуптур. Досум же адашты, же гезитти туура эмес айтып койду, журналды туура эмес айтып койду деп өкүнгөн абалда кайра досуна келет экен. Досум, мен ал жерде окудум. Эмне бар экен ал жерде? Ал жерде баскетбол ойногон игроктордун, дүйнөлүк оюнчулардын топ ыргыткан статистикалары бар экен. Кандай экен? Ишенип берилген топтун эң күчтүү спортсмен болбосо, дүйнөлүк спортсмен 3 топ берилсе, экөөсүн ыргыта албайт экен, түшүрө албайт экен баягы тегерек тешигине. Бирөөсүн гана түшүрө алат экен деп айтат экен. Досум, көрдүңбү дейт. Дүйнөлүк ишенген эң күчтүү спортсмен оюнчуң дегениң 3 топ берилсе, анын бирөөсүн гана түшүрө алат экен, экөөсүн түшүрө албайт экен. Халас, сен урматтуу досум, жашоодо 3 иш кылсаң, бирөөсү окшоп калса шүгүр кылышың керек. 3 жакшылык кылсаң, бирөөсү кайра жооп берсе, ага шүгүр кылышың керек, сүйүнүшүң керек. 3 жамандыктан тоскон адам бир жакшылыкка келип калса, буга сүйүнүшүң керек. Себеби жашоо ушундай. Биз каалаган нерсебиз баардыгы окшоп кете берсе, гүлдөп кете берсе, жашоонун эмнеси кызык? Проблема келет экен, анын чечүүнүн жолдорун издейбиз. Ал жагынан келебиз, бул жагынан келебиз, 4 тарабын кыбла дейт го. 4 тарабынан келип көрөбүз, 4 тарабынан башка көрүнөт. Үйүңүз 4 тарабынан карасаңыз 4 башкача көрүнөт. Ошондой экен, 3 иш кылган ишиңдин бирөөсү окшоп калса сүйүнүшүң керек. Сен уткуздум дебе, жашоодо көп нерсеге жетип атасың. Аллах Таала кааласаң, каалабасаң, сен ойлогон нерселерге, ойлорго жеткирип атат чоңойгонубуз сайын. Ошондой экен, урматтуу досум, сен кайгырбагын, чөкпөгүн, өзүңө чөктүрүүнүн эмес, өстүрүүнүн сөздөрүн айткын. Мен жетемин деген, көп нерсеге жетемин деген, күзгө карап өзүңө сүйлөгүн. Мен ийгиликке жетемин деген, жакшылыкка жетемин деген, көп нерселерди багынтырамын деген, дүйнөнү баштарган, Кыргызстанды баштарган, эл жерге кызмат кылган улуу инсандардан боломун деген, өзүңө жакшы сөздөрдү айткын дейт. Чындыгында урматтуу мекендешим, Аллах Таала мени мага ошогон жигиттерди жөн эле жүрбөстөн иманга, исламга, Кыргызстанга, бүткүл дүйнөгө кызмат кылган улуу инсандардан кылсын. Аллах Таала ак жолдо көрсөтүп, ак жолдо жүрүү насип этсин, арамды арам көрсөтүп, арамдан алыс кылсын. Аллах Таала арамды, асманды канчалык алыс кылса, бизден жаштардан ошончолук алыс кылсын. Жаштык учуру, 15 жыл жаштык болот, 20дан баштап 35, ушундай жаш аралыгы өтө аманат жаш болот. Ушул учурда өзүң кармап койсоң, ийгиликке көп жетип коесуң. Жакшылыкка көп жетип коесуң. Эгер жетпей калсаң, өкүнбө. Ал өзүңдөн, урматтуу мекендешим.